Assalamu alaikum, hurmetli jamaat. Efirde jañılıklar, studiyada Jukkalan Ruslan. Ozgan ayıkta bolgan Emma kanalı jañılık banüsünen kıska aytıp bildirimge izleyimiz. Şımal Kavkaz Kral Akademiyada Karaçay tukumlu atlağa atalgan tögerek stol öttü. КПРФ партиянын члелери СВОга болушлук эткендеги ыраазылыкларын билдире саугаладылар. РСИ'де ана тил ва адабияттын устаздарынын эрешүүлөрү биздин республикада тамамланды. РСИ'нин просвещениясынын министри Сергей Кравцопла Карачай-Черкес Республиканы башчысы Темрез Ван Рашид 10-11 классларын тарих китапларында СССРнын заманында сүргүнгө түшкөн миллетлерин үсүндөн жазылган затманы терске санап иш группа курагандылар. Ол группага көчкүнчүлүктү сынаган субъектлерди тамадавары РСИ'нин просвещениясынын министри Сергей Кравцов киргендили. Ал окуу китаптын автору Владимир Мединскийге кыйынлык көргөн миллетлерин бетлери була ойнаганын чертип билдиргендили. Ол эрте замандарда жазылган китапларды алып көчүлгөн кыска замандын ичинде кемликлерин коротарга билдирди. Улуу Ата Журт Казабатынын заманында Карачай миллетлерини келечилери өткөрлүктү, жигитликти үлгүсүн көргүзгөн деле. РСИ'нин президенти Владимир Путин айтканга көрө, СВОда да көп миллетлерини келечилери була бир жумдурукка өргө туруп, кралыбызны жаклайдыла, хорлом келтиредили. Керексиз репрессияларга тарихте терс иш болгонун хаманда чертеди кралынын башчысы. Биздин республиканын башчысы Темрез Ван Рашид РСИ'нин просвещениясынын министрин Сергей Кравцовго бу ишке улуу эс бөлгөн аны тындырганы үчүн ыраазылыгын билдирди. Улуу көп түрлүү миллетлерден куралган кралыбыз түз тарих китапларын окуп жигитликни үлгүсүн көргүзгөнлөрүн билерге керек деле деди. Карачай-Черкес Республикада ана тил ва адабияттын устаздарынын эрешүүлөрү өттү. Черкес шаарынын амфитеатрында хорлогонлорду алгышлап саугала бердили. Толурак хабар Жанкёзлан Медина айтады. Бриектин узагына ана тил ва адабияттан эрешүүлөрдө 70'ten аслам устаз кесилеринин усталыклары менен эрешкенден соң да чемерликтерине да каралыйт. Владимир областтан Гусев Артем Москвада баш билим алып, кесини тууган шаары Гусь-Хрусталь менен ишке киргендин. Ол форламга тири атланганды. Форлогонлордун атларын билдиргенче эрешүүлөргө кошулган устазлар менен Сергей Кравцов менен Темрез Ван Рашид түбөдүлө. Жылуунун акырында форлогонлордун атларын айттыла, биринчи орунга Гусев Артем тынчлык болду. От лица своих земляков, жителей Карачаева-Черкесии, поприветствовать всех гостей со всей нашей необъятной России на территории Карачаева-Черкесии, пожелать нашей родной, великой родине Российской Федерации процветания, мира и новых побед. Ученики 19-й гимназии сказали, что им не стыдно, если я скажу это на всю аудиторию. Уй махуа фуэ. Уй шикзи. Коньяк шибалсы. Тюньяк шибалсы. Добрый день, Карачаево, Черкесия. Добрый день, все участники конкурса. Биздин республикада ана тил ва адабияттын үстүнөн өткөн эрешүүлөрүн тарыхый кесегине санарга болдукту. Талай региондон жыйылган устазларга ва жаңы таанышлар, жаңы жерлер, эмне түрлү-түрлү устаз иштеп ала эслеринде калдыкты. Жанкөз эле Мединам Кысы Артур Малкожев Алек жаңылыкла Черкес шаар. Көп болмой КПФ партиянын тамадасы Бытталаны Кемал спецоперацияга кошулган жашларга болушлук этип турган эмда жаллары ауруган жаш бла-бла кызларга грамотала берди. Халкечлан Узумурат анын үстүнөн хабар айтады.
Бүгүлүктө боло турган Украинада кагууга кошулуп, биздин республикабыздан донатсыз аскерлер менен спецоперацияга кошулган жаштарыбызга болушулук ийгелей турадылар. Жаштарыбызга жан ауырткан адамлар көптүлү. Алардын ичинде жашла эмда кызла жүрөктөрү менен кайгырып, не түрлүү болушулукта этип тургандылар. Алардын ичинде анда жараланып баккан врачлар да көптүлү. Мал жашла бала кызлага КПРФ партиянын тамадасы бутталган Кемал грамоталап сауалады. Карнашларыбыз Bizim elçilerimiz, Respublika'dan Jaşva bardı, anda da var. Men anlayma kalbaya poğajına turgalların. Biz bu uşul kerekleri bu an bilgen eteme. Andan beri zvayın tetelli, ne kerekleri bu an aytalva. Biz de anla köre ciyip bu uşa bu zalava. Sizge bol uşkan adamla bar mı la bu cümüşte? Bar bak o erkişle çuruva da, jaşsa bile de, cıvar kelgen ama bu uşa bu. Kimi aç katadı, kimi kiyimle keltiredi, aşarık. Көп адам болушады. А мындан ары ма бу группагыз булага Низат Этер Муратыгыз бар. Бундан ары казалып болушса, Аллах айтса, группаны переименовать этип, жарык адамга нуждатып кеткен адамга болушурбуз. Мен тарихит этмейбиз, или ауырган адамга, или жарык адамга болушурбуз. Группага кирмей кесиче болушулук эткен адамлардын саны да аз түлдү. Алардын ичинде өртөлөнү алимнатын айтырга тыйынчылды. Ол да биринчи болуп КАМАЗ-ла була ашарык, кийим дагы да көп зат ашырып турганды. Анда турган жаштарыбызны көп затла көлтүргөндү. Я изначально начал, потом уже мои братья, сестры и друзья помогли. Первый КАМАЗ отправили, я же сказал, полный КАМАЗ до потолка. Вплоть до туалетной бумаги, вязаные изделия, кушать, мушать, вода, нарзан, перечень, там страшно. Когда мы туда приехали, командир части, фуражка поднялась у командира части, потому что ребята, когда туда попали, ну, некоторые не понимают, после февраля месяца, апрель, начало апреля, 10 апреля, ребята, которые попали, не знают местность, холодно, сыро, дождь, снег, и приходилось выкручиваться из кожи, ну, делали. Второй КАМАЗ отправили тоже в Луганск. Мы объединились с пацанами, я собрал в селе, с Лешей из Сибири, у меня названный брат Расул Киев. До этого уже в Ростовский госпиталь 10 фур воды мы отправили в Ростовский госпиталь, именно в Ростове. Былайда дагы да эки тышырууга улу сый бердили. Алаш ошталаны Лиля телевидениянын кулукчусу операторла була барып, анда биздин жашла калай тургалларын үсүнөн берүү курарга материал алганды. Ол берүүгө жыйылганлар сейир болуп карадылар. Эмда Салпагарланы Шахиризада кесик газель машинаны жүрүтүп барганды. Алага болушулук этер үчүн огуна келгенди жүрөгүмө өткөрлүк деп сөйлөштү Таулы кыз Шахиризада. Мене бул медаль бек багалады, бек сыйлады, бек улуу маанасы барды. Бизни эткен жумушубузга эс бөлүп, бизге внимание бергендерине, ну, сау болсунга. Мабузатны курап этип бизни көлүбүздү көтүрөбүз деп этип айланган Быттаев Кемалга аны биргесине иштегендиги кесими группамда адамларга бирлешип бу туткан ишибизни бардырга караганлыгы баарысына таарызлыгымды билдирем. Келген адамла бу жашла бала кызлага өткөрлүктөрүн эмде жигитликтерин көргүзгөнлөрү үчүн улуу бир сүрөт эттили. Буланы сансыз этмей, булай кубандырганларына партиянын тамадасы Кемалга да сый бердили. Халкы ишлени Зумрат Ашыбоков Мухаммед жаңылыкла. Шымал Кавказ Крал Академияда Карачай тукумлуу атларга аталган жыйылуу болду. Ары Карачайны белгилүү улаллары, жамагат политика кулукчулар, атчылар жыйылган эле. Анда Жанкёзланы Мединада болгонду. Шымал Кавказ Крал Технология Академияда Карачай тукумлуу атлардын өсүүнө айынууна аталган төгөрек столга миллетибиздин оңлуу белгилүү улаллары, жамагат политика кулукчулар,
Atçıla, Karaçay Xors Asasiyasiyadan Karaçayını alçı tukum başçıları cıyılgan edilim. Akademiyanın rektarı Karaçayını onlu yaşlarını biri ulu iş sınamı boğan adam Koçxarlanı Maharını Caşı Ruslan art közüde milletini adeti adebi saklanuğa Karaçay tukumlu atlanı aynılarına ulu ülüşün koşadı. Bu cıyılı miyik derecede öteri üçün Xarneni hazırlap tap caraştırgandı. Talay adam söyleştili, keslerini oyumlarına aittila, etilgen emde amalsız bolurga kerekli işlerini bildirdile. Tögerek stoldan sonra cıyılgalla Babenka Olga'nı Karaçay tukumlu atlanı suratlarından kurulgan körmüçünü bardıla. Beri akademiyanın studentleri, ustazlar da kelgen edile. Olga kesine творчествосыны Karaçay tukumlu atlağa süymekligini üsünden айтты. Лошадей я люблю с детства. К лошадям карачаевской породы лошадей очень люблю горы. И когда получилось совместить, скажем так, горы и лошадей, вот, тут появилась карачаевская порода лошадей, которая просто вот, которой доверяешь жизни. Когда первый раз проедешь на карачаевской лошади по горам, ну невозможно не влюбиться. Ей доверяешь жизнь. Она заходит в сердце навсегда. Своим, наверное, каким-то характером, своей самобытностью, своей уникальностью на самом деле, потому что ты, когда едешь по горам, ты видишь эту силу, эту выносливость. То есть там, где пешком уже не пройдешь, на карачаевской лошади ты выедешь везде. Urununu veteranı cemaat politika kullukçu özdellerini sağıtını caşı Şarafaddin milletimizini birleştirip burunlu adetge depke namısqa eslerin bururga gitçe ulunu seyin körüp tarihimizini saklauna ullu kıyını kirgen adamlarını biridi. Babenka Olga'nı körmüşlerin etergede ol buluşadı. Ben kaç enese de atla bakırışken mi? Bügüllük demeni karım mabla zaptan eterge. Sonra körmüşlerini hayırı ol kerti выставкалардан аз түлдү көп болмаса нечинге десең буланы тыш кралдага затка эсе кеслерин эмесең да ма сизни болгонуңузга алдыңыз картка видеого